Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, мен дагы бир жолу, ушу бешинчи жолу кайталап атам, Мырза Калматович, бул жаңы конуштардагы курулуш иштерин каржылоо боюнча. Ушуну апрель айы жартылап калды, ал күнгө чейин бир тыйын ала элекпиз да. Былтыркы жылы салыштырмалап айтсак, 60 миллион алынган, быйыл алты тыйын ала элекпиз да. Ушуну протокольный поручение берип, Минфинде бир көзөмөлгө алып койсоңуз. Анан курулуш иштери жөнүндө жана цемент, шифер жөнүндө айттык эле. Бишкек КСЧКнын лимитин берип койсоңуздар, каякка, кайсы мекемеге канча бөлүп берет, цемент менен шифердин распределениясын. Анан отключение жөнүндө, светти өчүрүп атпайбы. Светти өчүргөндө мына Бакай ата жаңы конушунда 1896 деген трансформаторный подстанцияны оборудованиясынын баарын уурдап кетишиптир да. Анан мына өткөндө пожар болду Кыялда, Дордойдо пожар болду. Ушунун баары светтин отключениясынан болуп атат. Жана шам жагып атат, тиги приборлорду унутуп кетип атат. Ошол пайдасынан зыяны көп болуп атат да отключениянын. Ошону бир анализ кылып көрсөңүз, жакшы болор эле да. Анан кийин азыркы күнү биз өткөндө бөлдүк эле бияктан жазкы талаа иштери боюнча удобрение, жанагы ГСМ, анан кийин семена дегендер. Ошол али күнгө чейин жетпей жатат айылдаргачы. Ошону ар бир область, ар бир район, ар бир айыл өкмөтүнө канчадан бөлүндү, ошону берип койсоңуздар, бизге, жалпы депутаттарга да керек болуш керек, ар бир айыл өкмөтүнө чейин. Анан кийин президент менен жолукканда жаңы конуштарга төрт бир мусор ташыган машина берди эле да. Ошол машинени азыр комбинаттар кайра алып коюп атыптыр. Ошону контролго алып, кайра ошо жаңы конуштарга бөлдүрүп берсеңиздер, ошону протокольный поручение берип койсоңуз.